Ассаламу алейкум, ардактуу биздин «Эл Кабар» каналынын көрүүчүлөрү, кадырман мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, амансыздарбы, туугандар! Сиздерге «Эл Кабар» Бишкектен сатыла турган бир тооктарды көрсөтмөкчү. Андыктан экранга назар буруңуздар, туугандар. Бул адлерский серебристый породасындагы тооктар, возрасты 3 айлык болуп калыптыр. Ошол ээси срочно бир жака кетмек экен, ошого сатыш керек эле дейт. Ошого баасы бир короз, эки мекиши 3000 сомдон дейт баштапкы баасы. Негизи ошол соодалашса деле болот экен. Туугандар, көрүңүздөр, бул жерде азыр бир 50дөй баш бар экен, жарымысы мекиш, жарымысы короз экен. Туугандар, алуучулар болсо, биз номерлерди жазып коебуз, байланышып көрөсүздөр. Адреси: Бишкек шаары, Алтын Ордо конушу. Бул Туңгуч жактагы Алтын Ордо конушу. Туугандар, чалып көрүңүздөр. Бүт ушул агро жем менен чоңойгон тооктар экен. Азыр деле ошол жумурткага киришине ээси айтат, 1,5 ай, 2 айдын. Негизи китеп боюнча 1,5 ай, 2 айда кирмек экен эмеге, жумурткага. Туугандар, чоңоюп калган короздор, айырмаланып калган уже.